Анчалык деле каражат көп кетпейт. Мисалы, себеп дегенде, баары булар дароо эле алмаштырбайт. Бул баягы этап этап менен, кадам кадам менен болуп алмашып кете берет да, баягы керектүү болгондочу. Албетте, эң биринчи учурда эми бул аз эмес акча чынында эле. Эң биринчи учурда булар мамлекеттик мекемелерде, мамлекеттик структураларда, бүт баардык жерде алмаштырышат да, ага эле чынында эле көп акча кетет эми. Бирок андан бул трагедия эмес, бул эми мындай этап этап менен аны алмашып кете берет. Бирок бир нерсесичи, мынакей, ошол алмашып келгичектичи мындай болот да, жаш муунубузга деле айтыпчы: бул биздин баягы бул эски желегибиз болчу, азыр жаңы желегибиз болсок болчу десечи. Анан мисалы, жаңы муун сурайт да, мына жаш балдар деле сурайт: а эмнеге алмашты депчи. Анан ошондо элестеткиле, аргументибизди айтып атабыз да: морекини бул чемичкеге окшош деп туруп, моуну кылып койдук десек, ошол жаш муунга эми бул эмне деген аргумент? Анан жаш муун деле айтат да: анда эртең гербти деле алмаштырса болот да, ошол жердеги бүркүт бүркүткө окшош эмес экен, көчкөнгө окшошуп калыптыр же болбосо бир балапанга окшошуп калыптыр деп аны бирөө көрөт. Тообуз Ала тообуз Ала тоодой эмес, башкача болуп калыптыр деп ошентип баштайт да. Кеп ошондо болуп калат да, бир алмашкандан кийин андан ары алмашып кете берет. Анан жанагы акча каражаттары кетип атат, эмне, биз байбызбы деген, бул мындай, мен ойлойм, мындай жаңылыштык ой жака кетип атат да. Мен башка нерсени баарыңыздарды чакырып кетет элем ойлогонгочу. Ушул мыйзам долбоорунун авторлоруна дагы айтып кетет элем да: эң биринчи кезекте ушуну ойлойлучу, биз ошонун баркын жоготуп атабыз да. Бул биринчи маанилүү. Эми акча кара жерге кирсин, кыйналып табабыз, бирок эң негизги биз могу ишенимди өлтүрүп атабыз да, чекесинен пайдубалыбызды ууратып атабыз.